Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрүүчүлөр, кой күйөрмандары, саламатсыздарбы? 13 март 2025-жыл. Экран астында турган ушул козулар сатылат, туугандар. Эгерде кимде ким кой кылам деп жүргөн болсо, мынакей, ушул жерде тогуз баш ургаачы козулар сатылат. Ичинде эки баш төрт тиш кой бар, туугандар. 18, 19 размерлери кулагыныкы, бойлору 77ден 84 сантиметрге чейин деп жатат ээси. Эгерде кимде ким кой кылам деп, алам деп калсаңыздар, мынакей, чалып, ээси менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Тогуз козу, эки кой, общий жалпы саны 11 баш. Видеого лайкты басып, каналга катталып көрөбүз, достор. Оор келбесе, өйдө карап турган бармакчаны басып койсоңуздар, балким, издеп жүргөн бир туугандар болсо, видеонун таралышына жардам бересиздер. Көрүп, алам деп калса, мынакей, ушул козулар экран астында турат. Ден соолуктары жакшы. Чүй облусу, Сокулук районунда жайгашкан адреси боюнча, туугандар, көрүңүздөр, жанынан барып көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Ээси жиберди бизге, биз сиздерге көргөзүп берип жатабыз өз кызматыбызды кылып. Анда эмесе, видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эгер сиздерде дагы ушундай сатыла турган мал чарба болсо, WhatsApp номерлер бар биздеки, кайрылсаңыздар болот. Баса булардын баасын айта кетели. Баасы 26 000 сомдон сурап жатат ээси, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Доставкаларын жасап берет жети областка чейин Кыргызстандын. Ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип алсаңыздар болот. Анда чалыңыздар.